Биздин спортсмендер ушунда физически эле даярданып машыгып, анан жана образование, языкка көп көңүл бөлүшпөйбү ошондо, негизи Сөзгө жооп болгондо. Азыр кандай болуп атат, көңүл буруп атабы? бирок негизи кеп образование эмес, көбүнчө бизге эме да. Для нас Салам, эмне жаңылык? Салам, бизде жаңылык көп. Таңдагы актуалдуу жана жаңы маалыматтар. Күн сайын 5+1-де. Саясат, Ком, экономика, дүйнө жаңылыктары, маданият. күн сайын Марал ТВ жана радиосунда 8:00-дө 60 мүнөт түз эфирде. Кутман таңыңыз, мен урматтуу телекөрүүчү, сиз 5+1 программасын көрүп баштадыңыз. Аны мен Түмөнбай Абдинаби уулу алып барам. Кыргызстанда сыймыктана турган, ийгилик жараткан спортчулардын тизмесин атаганда, анын ичинде мына жакында эле күрөштөн ийгилик жараткан балбан кыздар, уулдардан тышкары дагы октагондо өзүнүн атаандашын жеңип, Кыргызстандын байрагын желбиреткен дагы биздин мушкелдер жок эмес. Алар кантип тарбияланат жана алардын азыр биз сөз кылып жаткан ийгиликтери кантип жаралды, сахнанын артындагы иштер кандай жүрөт, биз бул боюнча дагы сөз кылалы деп студиябызга УЕФ Global президенти, ушул учурда спортчулардын дагы дайым колдоп, ар кандай иштерди дагы аткарып жүргөндүгүн билебиз. Руслан Кадырмышев бүгүн бизде конокто. Кутман таңыңыз менен. Биздин негизи формат 5+1, бирок сиз менен кошо азыр мага жардам берип, мени менен кошо маекти жүргүзө турган 3 кесиптешим бар. Аны сизге тааныштырып өтөйүн. Айдина Маматисаева, Аида Тургунбек жана Жазгүл Садырова. Сиз менен ушул жогоруда сөз кылган ийгиликтер жана уюштуруу иштери жана кыргыз спортунун бул тармагындагы күнгөй тескей боюнча сөз кылалы деп чакырдык. Эгерде даяр болсоңуз биз баштайбыз. Келиңиз, Айдина. Руслан мырза, саламатсызбы? Алгач ушу спорттун роли боюнча сурамым келип турат. Кыргызстандыктардын бүгүнкү күндө спортко болгон кызыгуусу жана мамилеси кандай деңгээлде болуп жатат? эме бул суроого мындай жооп берейин. Азыр кезекте мен ойлойм, акыркы убактарда дегеле спортко көңүл буруу баягы мамлекет башчыбыз Садыр Ноожоевичтен баштап негизи бир жакшы көңүл бурулуп атат десем баягы туура болуп болуш керек. Анткени өзүңөр көргөндөй эле баягы соц тармактарды ачсаң деле баягы политика мындай болуп атат, экономика мындай болуп атат, эле ушактардын баары эле айтылып тиги мындай сүйлөптүр дегени менен, бирок анан ушул биздин баягы спорттон жараткан ийгиликтерибизди чыгарганда, мисалы, ошондо баягы комментарий жактарын окусаң, албетте баягы көрүп турасың, ушул бир жакшы бир маанай тартуулап калып атат да биздин спортчу. Баягы кемидегенде же болбогондо баягы ММАдан утуштары болот. Же болбосо ушул эле күрөштөн, олимпиададан, дүйнөлүк чемпионаттардан жайында мисалы аябагандай көп спорттук мааракелер өттү көлдө. Чемпионат Азиялар өттү, чемпионат мирлер өттү. Биздин Владислав Шуликов деген биздин балабыз көлдү узунан сүзүп өттү, рекорд да койду. Мен ойлойм, албетте бул болсо кыргыз коомунда аябагандай бир жакшы жаңылыктардан болуп атат. Бул эмнени берет дегенде, албетте өсүп кеткен жаш өспүрүмдөр ушунун баарын көргөндө баягы мен да ушундай спортчу болгум келет. Мен да ушинтип кыргыз желебизди, байрагыбызды өйдөгө көрсөтүп, мен да ушу кыргыз элим тааныса, кыргызымдын баатыры болсо деген бир жаш муунубуз бир жакшы тарбия алып, жакшы үлгү алып атат десем, баягы туура болуп болуш керек. Аида. Саламатсызбы? Спорт чөйрөсүндө жүргөн адам катары айта кетсеңиз, ошол спортчуларды материалдык колдоо жетиштүү деңгээлде болуп атабы? Көрүп атабыз, мамлекет өзүнүн колунан келгенин кылып атат, анан жеке да жардамдар болушу мүмкүн. Деги эле спортту колдоо кандай деңгээлде? Мен баягы албетте биздин олимпиадалык жанакы спорттун түрлөрүнө албетте мамлекет жактан каржыланат. Спорт агенттигинен акча бөлүнөт. Албетте олимпиада утуп келген биздин мыкты спортчуларыбызга аябагандай жакшы
баягы акчалай жагынан дагы баягы бийлик катарда жакшы көңүл бурулду. Ал эми жана башында айтып өткөндөй эле баягы башка спорттун түрлөрү, бул эми күрөш, олимпиададан тышкары спорттордун баягы көп каражат жагынан мамлекет жактан көп көңүл бурулбайт. Мисалы ошол эле эмесин ММА бизге кулатуу эртаймаш бул баягы улуттук спорт болуп саналат да. Канча бир 91-жылдан бери бул 30 жыл болуп калды улуттук спорт болгон. Анан кийин эле мисалы бул спортты өндүктүрүү үчүн мисалы өзүм президент катары, ошо федерацияны жетектеген адам катары ушу сизден сурооңуз баягы туура дал келишип атат. Анткени буга чейин ар бир өткөн мисалы биз 113 эл аралык турнир мелдеш өткөзүп жалаң гана Кыргызстанда эмес, дүйнөнүн ар тараптарынан өткөзүп бүткүлгө жетишип атабыз. Мисалы Россияда, Казакстан, Тажикстан, Узбекистан, Иран, Кореяларда биз баягы кулатуу эртаймаш деп туруп өткөзүп келдик. Анан мындай айтканда негизи баардык ошол коротулган каражаттын баарын мен баягы өз мойнума алып өткөзүп келип, бирок ушу дүйнөнүн эң алдыңкы бир организациялардын бирине айландык деп айтсам туура болуш керек. Ал эми баягы спортчулар кандай каржылоо болуп атат дегенде, чындыгында ар бир Кыргызстанда спорт клубтар, мисалы ушу кандай бир демөөрчү колунда бар кыргыздын бир патриот агаларыбыз, бийнелерибиз ачып, ошол жака мисалы спортчулар келгенде ошолордун кыйындарын тандап, ошолорго тренер жалдап берип, анан жакшы бир кандайдыр бир жетишкендиктерге жетсе, кандайдыр бир биздин кулатууга чыгып, жакшы бир көрсөткүчтөрдү көрсөтө алса, андан ары аларды чет мамлекеттерге чакыра баштайт да. Мисалы ошол Россия, Америкалар, Кореяларга чакыра баштаганда, аякка чакырып болгондо албетте аяктан төлөнүп берилет дагы, чоң-чоң гонорарлар төлөнөт. Ага чейин бирок ар бир спортчуну каржылоо бул өзүнүн эле баягы спонсорлук жактан эле каржыланбаса, мамлекет жактан сен ошол жактан чемпион болупсуң, мына сага 100 000 сом же болбосо 200 000 деген тилекке каршы андайга биз жете элекпиз да. Кулатуу жөнүндө сөз кылып калдык, бир акыркы 5 жыл болсо керек, аябагандай мындай спорттун түрү тарады да. Жеке адамдардын демилгеси менен дагы ар кандай клубтар ачылып атты. Бул секириктин башталышына эмне себеп болду? Эми мындай айтайын, 2014 жылга чейин бизде мындай валитуда деп туруп, биздин бир федерация бар эле. Ал эми кээ кезде баягы беттештер өткөзүп, бирок дүйнөлүк деңгээлде өткөзүүгө бул баягы мүмкүн болгон эмес эле да. Анткени дүйнөлүк деңгээлде өткөзүш үчүн бул аябагандай көп каражаттар керек. Ошондо мага вице-президент болууга сунушталып калды. Мен нарында болобу, токмогондо ошондо болобу, барган жерге өзүнүн белектеримди алып кой, спортчулар чыкса, утса жөнгө кур кетпесин деп туруп өзүнүн белектеримди машинамдын артына жүктөп алып барып калып жүрүп, бир кезекте Казакстанга барып калдык. Ошол кезде бир Алаш Прайд деп туруп эң алдыңкы организациялардын бири эле. Ошондо барып калганда биздин эң кыйын деген мушкерибиз чыкканда, ушул мушкерибиз утат го деп атсак, бир ирандык мушкер менен чыгып калды. Чыкканда Казакстандын желеги менен чыгып калды да. Анан баягы жакшы беттеш өткөзүп уткандан кийин мага келип, Руслан байке, маанайыңыз жок болуп атат го, эми мындайга көңүл бурбаңыз. Бул эми бизге Казакстан жак акча төлөп бергенден акча кош берсе, биз ушу Казакстандын желеги менен чыгууга туура келип атат деп айтып калганда, ошондо баягы аябагандай бир жаман сезимдер болду эле да. Ушу эмне үчүн биз ушундайга жеткиздик, эмне үчүн биздин колубуздан келбейт, биздин казак туугандарыбыздын эмнебиз кем деген ой менен келип, ошондо кулатуу эртаймашты биз дүйнөлүк кулатуу эртаймаш деген статус алгандан кийин андай эмес мындай деп туруп, чындап келгенде Казакстанда болуп көрбөгөндөй эл аралык деңгээлде турнир өткөзгөндө, мелдешип өткөзгөндө бул деги эле Орто Азияда эң бир чоң жаңылыктардын бири болду. Көбү биздин коллегалар, ошо Казакстанда отурган коллегаларыбыз эле айтып калды, эми буну жаш бала өткөзүп атыптыр, бир акчасын коротту дагы, эми экинчи короткусу келбейт деп баягы сөздөр болуптур. Бирок мен айтар элем, мен бир баштаганга жараша бир өткөздүк, эки өткөздүк, бир өткөзгөндө биздики
ошо эс санаганда бир 3-4 миллион сомдон мен өз чөнтөгүмөн чыгарып берип өткөзүүгө туура келип атты. Албетте бир өткөздүк, анан сүйүнүп жатып калдык, 2 өткөздүк, 3 өткөздүк. Ошондо менин жакындарым деле айта баштады. Эми Руслан, бир өткөздүң эми бир жылда эми ушундай бир акчаңды чогултуп, бирдеме өрчүлөр таап туруп, бир жакшы өткөзө албайсыңбы дегенде, баягы биз ар дайым мен мүнөзүм ошондойбу, жок, бир баштаганга жараша эми бир өткөзгөндөн кийин биздин спортчулар орусча айтканда застой болуп калат да. Бир жыл күтүп жатып калыш керек. Эми качан экинчиси болот деп. Ага жеткизбестен албетте биз 3 айдан кийин дагы бир өткөздүм. Андан кийин 3 айдан кийин дагы бир өткөзүп, анан акыркы рейтингтерди караганда Казакстандын эң алдыңкы организациялары 300 канчанчы орунда турганда биздики 21-22 орунга дүйнөлүк рейтингде келип калдык. Бул эмнени билдирет дегенде, ушул акыркы 5 жылда, ушу 15-20 жылдан бери өткөзүп келаткан российский организациялар болобу, казакстандык организациялар болобу, организациялардан бир топ өйдө чыгып кетипиз рейтингдечи. Анан албетте бул өз өткөзө берип, көп ушундай 100 эл аралык мелдеш өткөзүү бул 5 жылда өтө кыйын нерсе да. Бирок ошо 100 мелдештен биздин кыйын чемпиондорубуз чыкты. Кыйын чемпиондорубузду биз айта келгенде Камран Абасов деп дүйнөдөгү One FC'нин азыркы кезде чемпиону болуп жүрөт. Бусурманкул Абдибаев уулу азыркы Хабибтин организациясында EFC'нин чемпиону болуп атат. Жана көптөгөн негизи биздин мушкерлер Кытайда, Америкада, Кореяларда чемпиондук наамга ээ болуп турган биздин спортчулар албетте бул биздин Кулат Эртаймаш федерациясынан чыгып, азыркы кезекте Кыргызстанды дүйнө жүзүнө даңазалап атат десем туура болот го деп эсептейм. Түшүнүктүү, Жазгүл. Дүйнөлүк чемпионатка токтоло кетсек, Руслан мырза, ошо дүйнөлүк чемпионатта биздин Кыргыздын балбан кыздары, уулдары дүйнөгө дүң болду десек да болот. Анан ошо дүйнөлүк чемпионаттын жыйынтыгы менен дагы Кыргыз курама командасы 5-орунга дагы көтөрүлдү. Ар бир спортсмен дагы өзүлөрүнүн категориясы боюнча дагы бир канча орунга дагы секирди десек да болот. Анан негизи эле ушул учурдагы спортсмендердин ийгиликтерине токтоло кетсеңиз, жыйынтыгы Кыргызстан үчүн кандай болду? Кыргызстандын деңгээли канчалык көтөрүлдү? Кандай баа берилди? Мун жан деле мисалы ушул күрөш дагы бизде приоритет болуп атат да, олимпиадалык спорттордон. Ал эми кулатуудагы ийгиликтерим өзүнчө каралып атат. Бирок олимпиадалык түрдө бир гана күрөштөн алдыга чыгып атканыбыздын сыры эмнеде? Башкалардын калып калып атканынын сыры эмнеде? Себептери балким. Аны чынында мен өзүм да көп ойлондум эле да. Көп ойлонуп, эмне үчүн олимпиадалык оюндардан эмне ушу күрөшүбүздөн биз кыйын болуп атабыз. Башка суроосу ушул биздин ММА'да болсо дагы биздин Валентинабыз, Антонина Шевченколорубуз жакшы чоң ийгиликтерге жетип дүйнөнү дүңгүрөткөн алдыңкы чемпиондордун бири болуп атат. Мисалы биздин Валентина Шевченко, Басын, Мерим, Айсулуу Тыныбековалар дүйнөнүн рейтингде эң алдыңкы орундарда ээлеп атат. Бул чындап келгенде мен ойлоп коем, дегиле кыргыздар илгертен эле баатыр келебиз го деп ойлоп койдум да. Илгертен күчтүү келебизби деп ойлоп койдум. Эми бул эле жыл эмес, мисалы 2008 жылдарда эле биздин ушул күрөш боюнча Канат Бигалиев, Тутмунбаев тарабында жакшы ийгиликтерге жеткен. Бул да болсо бир кандайдыр бир мисалы мындай да, бир спорт болуп атканда азыр ар бир кыйын жактары болот да, мисалычы. Кээ бир мисалы футболисттерби, мисалы Бразилияда футболисттери кыйын. Аяктан эмнеге ушул эмеден күрөштөн чемпиондор чыга бербейт дегендер. Мисалы эле ошол Ирандагы баары күрөшкө көңүл бурулган. Ар бир спортту мисалы ошо Япония өзүнүн баягы дзюдо жактарынан күчтүү көрүшөт. Мен ойлойм, негизи кыргыздар күрөшкө жакыныраак окшойбузбу да, баягы илгертен кыргыз күрөшү болгон. Баягы бу да болсо баягы ген менен негизи акырын баягы передаваться этип кете берет да. Мисалы ошол эле жанагы олимпиадалык
чемпион жана чуркоо боюнча атын унутуп атам азыр. Ал дүйнөдө эң баягы рекорд дүйнөлүк дүйнө боюнча эң баягы рекордду койгондо чуркоо боюнча. Көбүнө кызык болуп турду, баягы кантип баягы адам ушундай ылдамдыкта чуркоого мүмкүнчүлүк бар деп туруп, аны баягы ученыйлар, окумуштуулар гендерин алып текшергенде бул илгертен баягы Африкада бунун баягы ата бабалары балким ошол жактан жана аңчылыкка чуркап жүрүппү, ошону генден келген нерсе экен да. Мен да ойлойм, бул да болсо биздин баягы кыргызстаныбыздын генинде бар күрөшкө жакын деп туруп, өзүмө чындап ушуну жыйынтык чыгарып койдум эле да. Түшүнүктүү. Анан эми жалпы 5-чи рейтинг бул биз үчүн чоң сыймык да бир жагынан. Албетте, бул өтө чоң сыймык. Мындай болуп көргөн эч убакта мындай результатка жеткен эмеспиз. Бул аябандай чоң сыймык. Мен ойлойм, азыркы кезекте биздин дагы албетте спортчулорубузду соц тармактарында колдоо бул чоң нерсеге жатат да. Эми баягы мындай Казакстанда да жок, Таджикистан, эч жерде мындай жок. Биздеки соц тармакта кандай мындай өтө активдүүбүз да. Биз кандай кишини жеген жактан дагы жеп салышы мүмкүн, колдогон жактан дагы колдоп коюшубуз мүмкүн да. Ошон үчүн мен ойлойм, баягы кыргыз элибиздин спортчуларыбызды колдоосу бул аябандай чоң дем күч берет. Сиз ушул спортчулардын эми арасында жүрөсүз, социалдык тармактагы колдоону алар мындай олуттуу кабыл алышабы, мындай сезилеби аларга? Албетте баягы мен дагы спортчуларды баягы Иран, тияк бияк барып жүргөндө баягы жаңылыктар чыкканда, ушул мушкерибиз ушуну утту, тигинтти деп чыкканда, баягы биз бир мейманканада жатканда келип Руслан байке араңызчы биякка чыгарыптыр, мени биякка чыгарыптыр деп баягы аэропорттон, ошо мамлекеттен аэропортко жеткиче баягы булар ушундай бир толкундоо менен кабыл алышат да. Анан кээ бир утуулар, ушу уткан жеңиштерди соц тармактарда ушундай бир бөлүшпөй койгондо баягы кадимкидей баягы жаман болуп калышат да спортчуларыбызчы. Ошон үчүн мен айтып атпаймынбы, бул соц тармактарда колдоп коюу кеми дегенде 50% биз ага ишенебиз, колдойбуз деген аягында дем күч берип коет. Түшүнүктүү. Интернет колдонуучулар дагы муну эске алыш керек экен. Айжина. Спорттун башка түрлөрүн кантип өнүктүрсөк болот? Мисалы, башка тармактагы спортчуларды дагы да кантип кызыктырып, кантип мотивация беришибиз керек сиздин оюңузча? Мындай болот атпайбы? Бул дегиле федерациялар жакшы иштеш керек. Федерациялар да. Мисалы, мурун дегиле кулатуу ММАге кулатуу эртемаш негизи өзү унутулуп бараткан спорт эле да. Мен айтат элем, негизи бул бир эле адамдан бир кандайдыр бир түрткү болуп коюшканга себепкер болушу мүмкүн да. Мисалы, мен ойлойм, эми бул мактанчылык эмес, мен ойлойм ушул ММА спортуна мен бир кандайдыр бир салым кошкон адамдардын биримин деп ойлойм. Ушу азыркы биздин чемпиондор болуп атканына мен ойлойм, кандайдыр мен салымым барбы деп ойлойм. Албетте жалгыз меники эмес, бул биздин командабыз, ошол эле агайлары, ошол эле тренерлери. Мен эмнени айткым келет, бул спортко кызыктырууну пайда кылуу да. Ушул мен башында биринчи турнир өткөзгөндө, ушул биздин спортчулар көбү ошол кезекте бул эрежесиз мушташ десе, мен ар дайым бул эрежесиз мушташ эмес, эреже эң көп бизде деп айтат элем да. Бирок байкы 90-жылдан бери UFC бои без правил деп туруп, элдер бои без правил деп туруп, эрежесиз мушташ деп көнүп алышкан, бирок мен ар дайым айтам, эреженин баары бизде депчи. Анан ошондо башында ушул жаш балдарды кызыктырыш үчүн, ушул биз спортчулар көбүнчө булардан бандит чыгат, булардан чыкса кийин бандит болуп кетет деген бак сөздөр өтө көп эле да. Бул андай эмес, биз дагы Америкаданбыз, эмнебиз кем экен деп туруп, мен ошол биринчи дуэль взглядов көзмө көз караш окуш үчүн мен бир торговый комплекске машинени бир 20дай кымбат жанакы унаалар менен биздин спортчулар костюм галстук кийгизип, бири-бирин караштарда баягы СМИ өкүлдөрүнүн баарын чакырып, эл толуп берип, кол чаап, экөө бири-бирин көз караштары болуп, Америкадан бери мушкерлерди, UFC'де сочур мушкерлерди чакырып эметкенде, ошондо көп спортчулар ушул ММАге барыш керек экен да, ММАге барсам ушу мен жылдызым жанат экен да,
ушул Кулатуу Эртаймашка ВФК чыксам, мен белгилүү болуп, мени элдер тааный баштайт экен деп туруп, чындап келгенде көп спорт клубтардын ачылуусуна бул түрткү болду да. Эми мен ойлойм, мисалы ошо эселе, мисалы карате деп коелу. Каратени ушундай бир дүйнөлүк деңгээлде, дүйнөлүк масштабта бизде кылып өткөзсө, көптөгөн спортчуларыбыз ушу каратеге катышыш керек экен, мен каратист болсом мен эл тааныйт экен деп туруп, баягы элдин өсүп кеткен балдардын кызыгуусу пайда болот эле. Ошол эле дөмөрчүлөрдүн спорт клубтарды ачууга бир кандайдыр бир мотивациялар пайда болот эле. Аны мен ойлойм, вот жакында эле бир мисал айтып кетейин, жакында эле дүйнөлүк деңгээлде дзюдо федерациясынан дзюдо академиясы ачылды. Эми барып көрсөңүздөр, аябандай бир көз сүйүнөрдүк да. Бул эмнени билдирет дегенде, ошол эле федерациясына Жолдошбек Көлбаев көп акчасын салып, көптөгөн жаш муун спортчуларды дзюдого тартууга аракетин көрүп атат да. Бул да болсо ошол эле теннис болобу, чуркоосу болобу, ошо баягы сууда сүзүү федерациясы болобу, бул бир адамдыр кандайдыр бир жан дүйнөсү менен мен ушул федерацияны көтөрө алам. Ушул менин спорт түрүнө мен өсүп аткан жаш балдарды тарта алам. Ошол жактан бүгүн эртең чемпиондор чыгат деп бир аракетин көрүш керек. Бул эми отура эле бир мамлекет жардам бербесе биз каяктан жылмак элек, мамлекет каржылабаса биз каяктан өнүкпөк элек деген мен ойлойм, бул абдан туура эмес нерсе. Колунда бар адамдар өтө көп. Мен айта албайм, мисалы менин эле акчам өтө көп. Мен акчам көп болгонунан каяка акча ороторун билбегенмен ушу мен спортко көп өзүмдүн баягы акчаларын жумшадым дегенден мен алысмын. Мен кадимкидей эле жеке ишкер, мен анча акча жок. Акыры чындап келгенде мен өзүм карызга алып, кой ушу беттештерди өткөзөйүн, кой ушул балдарыбызды дүйнөлүк деңгээлге чыгарайын деген ой менен эле ушундай бир жогорку дүйнөлүк деңгээлге чыгарып алып десем болот. Бул оюңуз эмнеден улам башталды? Кайсы жылдары башталды? Мен негизи өзүм 2010-жылдан баштап мен өзүм тайквондо боюнча дүйнөлүк эмес, кара курдун ээси болом. Анан баягы 2000 мен өзүм 20 жашыма чейин баягы чемпионат, Кыргызстандын чемпионаты, Азиянын призерлору болуп жүрдүм тайквондо боюнча. Анан баягы 20 жашымда үйлөнүп жайлангандан кийин кой спорту таштайын. Эми спорт менен үй бүлөмдү багып кете албайт болушум керек. Эми мен кандайдыр бир жеке ишкерлик менен алектенейин деп жеке ишкерлик менен кылгандан кийин баягы спорттон кете албайт экенсиң да, спорт чөйрөсүндө жүргөндөн кийин, спортсмен болгондон кийин. Анан мага көптөгөн спортсмендер келип турат эле. Руслан Баке, мага тияк барганга акча берип турасызбы? Мен витаминизацияга акча берип турасызбы? Тиги Казакстанга барат элем, жолума командама акча берип анан кичинеден каржылай берет элем. Анан баягы вице-президент болосуңбу дегенде макулдугумду бердим. Анан ошондо сездим да, мен ушу баягы жүрөгүмдө мен спорт деп жашайт экен. Мага бир майдай жакты да бул нерсе. Анан ушу дүйнөлүк ВФ Кулатуу Эртаймаштын президенти болосуңбу дегенде чындыгында мен башында жок, боло албайм дедим. Анан эмнеге дегенде, эми бул мындай федерациянын жетеги үчүн аябандай бул чоң жоопкерчилик. Аябандай көп акча сарпталат. Мен буга тарта албайм десем, жок, сен болушуң керек деп атып, мен чынында кыйнап эле кылып салышкан. Анан мен ойлойм, ошондон кийин эле баягы мен ойлойм, ар бир адамдын жүрөгүндө баягы мамлекет башчылыгы болобу, депутат болобу, эл шайланып кеткен адамдар болобу, кандайдыр бир министр болосуңбу, бир жоопкерчиликтүү бир орунга келгенде мен ойлойм, ар бир адам өзүнүн жоопкерчилиги менен кабыл алыш керек. Мен ошондо аябандай чоң жоопкерчилик менен алып, мага ушул баягы улуттук Кулатуу Эртаймаш чоң тарыхы бар спортту дүйнөлүк деген баягы алдына дүйнөлүк деген сөздү коюп туруп эле колума карматып койду. Чындап келгенде бул жөн эле сөздү коюп туруп эле карматып койгон да. Бирок мен үчүн өтө жоопкерчиликтүү бул нерсе болду. Мен бир мамлекет башчысы болгондой эле кабыл алгам ошонучу. Анан баягы предвыборный кампанияда мен минтип берем, мен тигинтип берем деген сөздөр болот го. Ошондо эң биринчи конференция болгондо мен ошо түнү жатып алып туруп, мен ошо эртеси конференцияда мен өмүрү эч качан болбогон биздин спортчуларды Шердокко каттайм. Шердок деген Америкада биздики жанакы бокстордор бар,
5 боев, 5 поражений или 5 выигрышей, 0 проигрыш деп чыгып калат го. Биз эч убакта биз спортчулар андай катталган эмес эле да. Мен ошо предвыборный кампаниямда мен ошентем, спортчуларым дүйнөлүк масштабка көтөрөм, Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө мен бул турнирлерди өткөзөм деп туруп, баягы өзүмдүн предвыборный сөздөрүмдө айттым эле, бирок мен ойлойм ушу 5 жылдын ичинде бүт айтылган сөздөрдүн баары ишке ашты. Анан мен ойлойм дагы көптөгөн жакшы ийгиликтер алдыда турат десем туура болот. Жогоруда спорт клубтар жөнүндө сөз кылып калдыңыз. Анан элдин кызыгуусу боюнча бизде дагы магистралдын түштүгүндө спорт комплекс курулат деп айтышты эле. Кийинчерээк ал жерде административдүү имараттар түшө турганы белгилүү болду. Бул чечимге кандай карайсыз? Бизге азыр ушундай спорт объекттерге муктаж белек. Баягы жөнөкөй адам мынтип айтып коюшу мүмкүн да, эми азыркы кезекте акча жок болуп атканда, бюджет акча жок болуп атканда бунун эмне кереги бар эле? Андан көрө зарплаттарды чоңойтпойсуңар, тийинтпейсиңер деп туруп, эми баягы ошондой сөздөр өтө көп талкууланып атат, бирок мен айтар элем, мисалы ошол эле бизден ВФ кулат эртең баштап коелучу. Бул жалгыз эле өткөзбөстөн биз дүйнөлүк Брейв аттуу организациялар менен өткөзүп аттык. Чечен Республикасынын Рамзан Ахматович Кадыровдун WFC деген организациясы менен биргеликте Кыргызстанда өткөздүк. Япониялык Арзалет деген организация менен биргеликте Кыргызстанда өткөздүк элек да. Бул дүйнөлүк масштабтагы организациялар. Булар бир турнирге $5,5 миллион каржыланган организациялар да. Ошолор келип ушу Кыргызстанда ушундай масштабта турнир өткөзүп атасыңар, биз биргеликте өткөзсөк болобу деп туруп бизге өткөздүк да. Анан мындай ушул жанагы силердин сурооңорго мындай жооп болуп атат да. Анан келгенде эле биздин Кожоңкул спорт ордосуна кирип келип туруп эле таң калыш менен кабыл алат эле. Ами жанагы UFC кылышып өткөзүп атканыңар ушул жакта өтүп атабы депчи. Эми чындап келгенде бизге андайга рассчитыван эмес да, бизге баягы булар тоголок болот атпайбы мындай. Бүт жана көрүнгөндөй калып. А биз кузунан кеткенде өйдө жагынан бир эки кумурска мушташып аткандай эле көрүнөт да. Ошон үчүн LED экрандарды коюп туруп, кичине элдерге көрсөтүүгө аракетибизди кылып атабыз. Бирок эми баягы подсъемка, съемка дегенде баягы телевидение таттуу көрсөткөндө чет мамлекеттен көргөндөр булардын оюна караса булар ойлошот экен, бул укмуш залдарда өтөт экен деп. Анан чынын көрүп, укмуш өткөзөт экенсиңер, мындай элдерди алдап коет экенсиңер деди да. Анан жокпу баягы дүйнөлүк стандартка келчү жер жокпу дегенде, жок эми что имеем, то имеем деп кутулат элек да. Анан чындап келгенде бул жакшы дүйнөлүк стандартка баягы дүйнөлүк стандарттагы спорт комплекс куруу бул эмнени берет дегенде, биринчисинен бул бизге чемпионат миралар өтө баштайт. Дүйнөлүк чемпионат Азиялар, көптөгөн дүйнөлүк масштабтагы чоң оюндар, олимпиадалык оюндар өтө башташат да. Бул жок, көбү баягы биз чемпионат мира өткөзөт элек деп эле айтканда, эмнеңер бар көрсөткүлөчү деп туруп, биз бергенде жок, стандартка баягы жооп бербейт экен деп. Ошон менен көптөгөн биз дүйнөлүк масштабтагы оюндар, мелдештер өтпөй калып атат бизде. Ошондуктан бул бизге суудай керек нерсе да, бул нерсечи. Түшүнүктүү. Анан эми мырза, бир спортчулардын ийгилиги же мушкерлердин жеңишин биз Кыргызстандык катары, жаран катары кубануу менен кабыл алабыз дейм. Аны менен мекендеш катары. Сиз эми анын артындагы устаты катары, жага шарт түзүп берген адам катары, такай колдоочусу катары кандай кабыл аласыз? Мисалы, жеңиштер сизге кандай эмоция тартуулайт? Эми мындай да, бул эми мен чындыкты айтайын. Мен федерациянын жетекчиси катары, мисалы, бизден 10 мушкер болсо дейм да. 10 мушкерге дүйнөнүн ар тараптан мушкерлер келет. Ошол эле Таджикистандан, ошол эле Узбекистан, ошол эле Америка, Япония, дүйнө жүзүнөн келет. Бразилиядан канча келишти. Анан мен ошол жерде отурганда, мисалы, бул мен федерациянын президенти катары отурам, жанымда болсо баягы судьялар отурат.
Анан ошол жакта биздин жана кыргыз судьялар эмес, чет мамлекеттин судьяларды коебуз да. Баягы бул дүйнөлүк масштабтан болгондон кийин мисалы кээ бирөөлөр мынтип Казакстанда болобу, Россияда болобу тартып коюшат. Биздики кутtu баа берип койгула. Биздики кутtu тие берип койгула деп туруп тартканда көбүнчө биздин мен андай көп биз кыргыз мушкерлер мисалы ошо Россия Федерациясында согушканда ушундай көп баягы туура эмес чечимдерге кабыл болду эле да. Ошондо мен ойлоп койдум эле, бизге дүйнө жүзүнөн спортсмендер келиш үчүн биз калыстар тобу бул туура чечим ала турган калыстар тобу болуш керек деп. Анан мен ар бир спортчуга башында өткөзүп жүргөндө биздин спортчулар келип айтат эле. Руслан байке, биз мисалы Казакстанга барганда мен утсам дагы казак спортчусуна берип коет. Анткени ал спортчу сүймөнчүлүгүнө ээ болгон спортчу. Биз эле ошентип койсок болбойт беле деп туруп көп тартыштар болду эле мага. Мен айтат элем, мен чындап келгенде баягы жүрөгүм ооруса дагы келип туруп мага алып келишет да. Кыргыз мушкери кичине ас упай менен утулду дегенде мен айтат элем, коногубузга бергиле дейт элем. Анткени эртең биздин спортчу барганда ар бир спортчубуз ошондойго баягы кабыл болуп, ошондон көптөгөн жүрөктөрү ооруп калган. Казакстандан келсе дагы ал дагы ушу машыгып мен утам, ушу Кыргызстанда келип мен жеңишке жетем деген спортчуларды спортто калыстык болбосо эч убакта мен айтам да баягы спортчуларыбызга калысы жок утуусаа керекпи деп. Сен ошого сүйүнөсүңбү? Сага мисал тартып койсок, сен жеңишке жеттиң, колуңду көтөрдүң, желегибизди көтөрдүң. Ошого сен ыраазы болосуң десем, жок Руслан байке дейт. Мен ага ыраазы болбойм дейт. Анан мен айтпайм мындай болгон эмес десе, бир-эки учур болгон биздин спортчубуз эми мындай тең тайлашты, бирок эми баягы калыстар тобу мисалы эмеге берип койду да. Тиги конокко берди. Мен ошондо бир-эки жолду эми калп айтканда болобу, ушу биздин спортчуга берип койгулачы деген убакыттар болду. Ошондо калп айтпайын, залыбыз туура эмес чечим болду дешпеди. Туура эмес чечим болду, эми бул конок уткан деп. Ар бир булар негизи калыстар тобу болуп калган, ар бир отурган ошо 2000 киши ушундай беттештип өргөт, өзүлөрү ушундай бир калыстар тобундай чечимдерди кабыл алып калышыптыр. Анан баягы мен ошону сүйүнүч менен кабыл алдым. Ошондон бери кайсы гана мамлекетте болбосун, Кулат Эртаймаш ВФ это эң баягы туура чечим кабыл алып турган баягы федерациялардын бири дүйнөдө деп туруп, жакшы сөздөргө баягы угуп калып атабыз да, четтен дегендей. Кыргызстан спортчулары Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери көптөгөн оюндарга катышып келишет. Алардын ичинде ушу Олимп оюндары, дүйнөлүк чемпионат жана башка оюндар. Анан сиз өз кесибиңизди сүйгөн адам катары, ушу спорт тармагын жакшы түшүнгөн спортсмен катары айтсаңыз, ушул 30 жыл аралыгында кандай кемчиликтер, жетишкендиктер болду? Негизи эле эң чоң жетишкендик кайсы жылы, кайсы түр боюнча болду? Негизи эң жакшы баягы жетишкендиктери биз мен ойлойм акыркы жылдары болуп атат. Эми буга чейин эми өзүбүз көргөндөй эле бул аябандай жакшы көрүнүш болуп атат да. Мисалы мен отуруп алып туруп, 2000-жылы биздин мисалы күрөшкө чыккан жакшы жетишкендерге жеттик, бул 20 жыл мурун болду эле. Же болбосо 95-жылы биз кандайдыр бир олимпиадалык оюндарда бир призер болдук элекпиз деп айтканга караганда, азыркы кезек биздин спорттун эң бир жакшы туу чоку, жакшы жетишкендиктер жеткен баягы результаттар азыр болот десем, баягы мен сүйүнүч менен айтып атам бул нерсени. Бул эмнени билдирет дегенде, мен ойлойм, дагы да болсо эмдиги келе жаткан олимпиадалык оюндарда, келе жаткан башка дүйнөлүк чемпионаттарда биздин спортчулар мындан да жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтө алат деген мен чындап келгенде баягы ишеничим бар да ошогочу. Анан өзүңүз да бир четинен айтып калдыңыз.
бул мушкерлер же болбосо сиздин балдарыңыз деп коеюнуз, эми балаңыздай эле карайсыз мамилеңиз. Мындай мыйзамсыз аракеттерди кылып же ушул эл чочулаганчалык эле бир бандиттик мүнөздөргө аралашып кеткендери болобу же бул жөн гана элдин стереотипиби? Коомдо эми ушундай ийгиликтер болуп атат, баардыгыбыз кубанган менен, бирок баласын ошол спортко берүүдө ата энеде баары бир аз чочулоо болот экен. Бала эртең аралашып кетиши мүмкүн же каралар менен дагы мамиле түзүп кетишин дегендей. Мындай кандай сиздердин мындай тартиптик жактан дисциплинаны кармоо же аларды тарбиялоо иши кандай жүрөт? Бул эң туура суроо болду. Мындай жооп берейин. Ушул дегиле кула тер тамашанын түзүлөрүнүн алдында бизде жана башында айткандай Шердок деп коет да. Бул ар бир спортчунун паспорту. 3 жолу уткан, 2 жолу утулган деген дүйнөлүк Америкада бул катталат да. Бизде башында бир 4 адам болсо, азыркы кезекте 1000ден ашуун профессионалдык ММА мушкери болуп туруп Америкада катталып калды. Бир жыл мурун бир статистиканы карасам, дүйнөдө канча мамлекет болсо, ММАдын өнүгүшү боюнча Кыргызстан 6-орунду ээлеп калыптыр. Келип өзүм да чочуп кеттим. Кыргызстандын баарын ММА иш кылып салдымбы депчи. Анан чындап келгенде ММА мушкерлери аябаганда азыр өтө көп. Анткени бул спорт өтө кызыгууну жаратып алыптыр. Анан ал эмес бир кезекте бир атын атап эле коеюн, белгилүү биздин олимпиадалык призерубуз, бир кыргыздын баатыр айткандай, мен ушул жаш балдарды тарбиялап жүрөм. Бирок акыры 8 жашынан келет, бир 12-13 чыкканда келип туруп мага айтат дейт. Агай, мен Конор Макгрегор болгум келет деп туруп, бүт баары сага кетип калып атат депчи. Мен ММА мушкер болгум келип атат деп кетип калып атышат дейт. Бага айтып эми Руслан, бул эмне дегенде, бул спорт дегиле дүйнө жүзүнүн эң алдыңкы спорттордун бири болуп кетти. Олимпиадалык эмес, бирок кызыгууну жарата турган, бир өзүнө ат алып келип, бир жылдызды жанып кете турган спорттордун бири катары көп спортчулар сага кетип калып атат деп баягы күлүп сүйлөшүп калды элек. Азыр баягы силердин сооңго баягы ушулардан жаман жолго түшүп кеткен спортчулар барбы дегенде, мен айткандай эле ушу 1000 спортчудан эмгиче баягы кула тер таймаштан чыгып кеткен, ушул жаман жолго түшүп, бир кандайдыр бир криминал жакта авторитет болгон спортчулар болсо, ал сөздүн баары келип мага тиймек. Андай учурлар көп болсо, ушул Кыдырмышев Руслан биздин Кыргызстанда жаман жолго түшүп кете турган ушу бандиттерди тарбиялап атат деген сөздөргө мен далайга сөзгө конуп, далай мен жөнүндө көп сөз, жаман сөз, ушактар айтылмак деп ойлойм да. Мисалы дегенде, мисалы мен бир спорт ВФТин мисалы бир чемпиону бирөөнү акча доолап, бир кандайдыр бир ишкерден акча доолап кармалып калыптыр дегенде, ал мушкерден биринчи менин атым жазылмак. Ушу ВФ мушкери, Кыдырмышев Русландын мушкери ушинтип азыркы кезекте бирөөнү талап тоноп, ушу түрмөгө отур деп туруп менин атым чыкмак. Мен баягы айткым келет, бул буга чейин чындап келгенде мен ойлойм, Кыргызстанда мени баягы көбү жаш балдар көчөдөн көргөндө Руслан байке, сиз Кыргыздын сыймыгысыз, Руслан байке, сиз кыргыз спорт үчүн көп нерсе кылдыңыз деген сөздү укканда чындагында мен ойлоп калам, ушунун баарын кылганым бул жөн кылып аттырмын, туура кылып аттырмын, жаш балдарыбызды туура жолго салып аттырмын деген эле бир ичимен баягы сүйүнүп калам да. Анан мен да баягы кээ бир спортчулар менен айтып калам, мисалы спорт менен машыкпаган баланы, мисалы ВФТин кула тер таймаштын баласы чындап келгенде 3-4 балага алы жетет да. 3-4 балага жөн эле алы жетет. Анткени анын иши рингке чыгып алып мушташуу да. Анан мен сурап калам, ушундай силер жашсыңар, дискотекаларга барасыңар, кафелерге барасыңар, өзүмө кызык да, өзүм сурап калам. Мындай болобу силерге балдар тийишип, талпана талпып, эмне деген убакыттар болобу дегенде, мен коет, Руслан байке дейт, биринчи качабыз дейт ошол жерденчи. Артты карай качабыз. Эмнеге десе, мен Руслан байке,
мен соғышқандан қорықпаймын дейді. Мен бирөөнү өлтүрүп алам деп корком дейт. Анткени мен уруп атканда эми баягы ойноп ура албайм дейт. Мен урсам баягы күчтөп туруп уруйм дейт. Урганда спортко машыкпаган адам чындан нокаутка түшүп, жерге түшүп, чындан аябандай чоң жаракат алып калышы мүмкүн. Мен өзүм жаракаттан эмес, бирөөнүн жаракат алып албасын дегенден качып, өзүм биринчи качып көрүп калат. Тигилер сүйүнүп жатып калат дейт. Тигилер качып кетти деп калат. Деп ойлоп калат. Ошон үчүн силердин сурооңузга ушундай жооп. Бул жаман жол эмес. Көчөдөн бирөөнү ургандан коркуп калышат биздин спортчулар. Түшүнүктүү. Айдина. Учурда сиз кечиресиз. Учурда сиз жетектеген ВЭФ федерациясы олимпиадалык эмес спорттун түрүнүн катарына толуктайт. Анан олимпиадалык спорттун катарына кошулуу пландарыңыздар барбы? Негизи кошушабы, дүйнөлүк практика кандай? ВЭФ кандай каралат, орду кандай? Эми дүйнөлүк практикада болсо, биз мен ойлойм, биздин бакы күрөш боюнча гана эмес, ММА боюнча да биздики жакшы чоң ийгиликтерге жетмекпиз деп ойлойм да. Бул суроо аябандай дүйнө жүзү боюнча көп талкууланды да. Биздин чоң бакы ИФМА, ГАММА деген, ошол эле One FC'нин любительский версиялары бар. М1 деп туруп, россиялык любительдер арасында чемпионаттар болуп туруп, любительдер арасында туруп каскаларын кийип алып туруп, олимпиадага кошобуз деген сүйлөшүүлөр өтө көп жүрүп атат. Буга чейин да жүрүп келген. Анан бирок мен ойлойм, бул нерсе мисалы UFC'ге биздин туу чокубуз, биздин олимпиадабыз UFC болуп атпайбы? Мисалы UFC'ге бунун эч бир кереги жок да. Бул FIFA-да эле, футболдо эле. Өзүнчө багыт. Футболго мисалы олимпиада кошулуштун кереги жок. UFC деген бул өтө коммерциялаштырылган бул организациялар да. Бул айтылгандай эле Конор Макгрегор бир беттеш менен $50 миллион алып коюп турган бул чоң организациялар. Мисалы олимпиададан эми медаль алдың, келдиң, баягы эл сыймыгы болдуң, бирок бул өтө бокстон дагы ашып кете турган спорттун түрү болуп калды. Мисалы айта келгенде Валентина Шевченкобуз 3 айда бир, 4 айда бир беттешип, $500 миллион алып, уже гонорар алып коюп атат. Анан ойлосоңуздар, буга ММА спортуна керекпи деген сөз да. Олимпиада кошулуш. Биздин ММАден кулатын өзүнүн олимпиадасы бар. Анан аяка кирүү баягы жок, кириш баягы мүмкүн эмес. Бияка киргенге ар бир биздин спортчулар ошол менен ар бир кичинекей кадам менен болсо дагы UFC'ге кирип келатышат. Ошол эле Рафаэль Физиев азыр UFC'де кошулат. Валентин, Антонина Шевченколорубуз UFC'де кошулуп, кемиден бир беттешкенде $30-50 миң алып атышат. Мисалы Алтынбек Мамашев деп азыркы ACA'де мушташып, акыркы беттеште $50 миң гонорар алды да. Бул дагы жаман эмес да. Ошон үчүн баягы биздин ММА спортчуларыбыз биз олимпиадалык спорт болсо деп буктап турган ой жок. Булардын ою башка да. Ою жакшы өзүнүн көрсөткүчтөрүн көтөрүп туруп, ошол Шердоктон 10 беттеш 10 утту, 15 беттеш 15-тен утту деген баягы көрсөткүчтөргө жетип туруп, UFC'ге кирип, UFC'де кадимкидей эле адамдар чыгышат. Анан ошол жактан өзүн көрсөтүү бул эң биринчи алдына коюлган баягы пландардын бири болуп калды. Биздин спортчулар. Түшүнүктүү. Руслан мырза, азыр биз сөз кылып кетпедикпи? Балдар спорттун аркасынан туура чогуу чыгып кетпеби депчи. Ошол эле учурда ушул эле жылы ырчылар чөйрөсүндө БЗЧ мушташ болуп, Канат Шабдонбеков уюштурду да. Буга кандай карайсыз? Бул деген жаштарды спортко тартуунун бир түрү болдубу же? Жок. Эми мындай айтайын. Ал жерде мен да катышып калдым, чындап келгенде. Неге дегенде, буга чейин бакы бирisi соц тармактарда бирисин көрүп көрөбүз. Тиги экөө айтылгандай эле мындай умакта отурган жерден чабышып, кружкалар менен чабышып, тебишип кетип атышып, ызычуусу акыры Канат айтып калды. Бакы эң туура кыл дейм да, экөө согушуп жүрешке
давай кийимибизди тирүү калсак тирүү калдык. Эркек экөө да чындыгында бир намыска татыктуу жигиттер экен. Баягы артына баягы көбүнчө айтып калат, баягы ырчы болсо эле эми ага жетейин, анан ошону Канат айтып калды. Руслан байке, бул экөөнү бир рингден беттештирбейлиби деп калды. Экөө эки короз болуп атат, экөө бири-бирин өлтүрөбүз, кийин разборка кылабыз, сен 50 бала тарт, мен 50 бала тартамыз. Экөөсү баягы мектептегидей эле кылабыз деп аткан жерден мен хорошо дедим. Анан баягы ортосунда барып келгенде экөө чындыгында ошол кезде бирин аябай жек көрүп аткан кезек экен да. Ошол жерден мен барганда барып мен айттым, кел өткөзөлү, кадимкидей перчатки эле андай болсо бизден чындап келгенде 8дей кичинекей балдарыбыз чыгып алып туруп, рингке чыгып алып, баягы мушташып, бири утуп, акыры кучакташып, негизи бири-бирин жек көрүп, өлтүрөм деп атканда, ошо ринг экөө баягы беттешип бүткөндөн кийин экөө эң жакшы дос болуп, эң жакшы достун баары ушул рингден пайда болот да. Мен ал айтканда, мен мисалы Канатка айттым, хорошо дедим, Канат. Көчөдө мушташыкчы, андан көрө кел. Элге да кызык дедим. Экөө баягы айтылгандай эле эркекче беттешип, ортого кадимкидей эле эмени врачтарды коелу, ортого баягы судьяны, референи коелу, боковой судьяларды коелу дагы экөөнүн кимисин кыйын экен, кел көрөлү дедик. Чындыгында аябаганда көп кызыгуу жаратты бул нерсе. Анан көбү чындап келгенде мага сын пикирлер айтылып калды. Эмне дегенде, бул жалаң гана спортчулардын эмес, мына жөнөкөй эле адамдар, мисалы базарда болобу, каякта болобу, Руслан байке, ушул экөөнү согуштурбай эле койбойт белеңиз депчи. Мен айтып калдым, эми экөө көчөдө согушкан жакшыбы, же болбосо рингге чыгып согушуп койгон жакшыбы дегенде, бирок аныңыз туура. Бул бири-бирин бирөө кыйыныраак болсо ошол жерден ортодогу рефери токтотуп коет. Ал жерден чоң жаракат эч кимсе албайт деген ой менен экөөнүн беттешин өткөздүк. Анан кээ спортчулар жазып калды, эми Руслан байке, сиз эми спорт дүйнөсүндө мындай кадыр убактуу, серьезный адамсыз, ошого кийлигишпей койбойт белеңиз дейт. Мен айтып калдым, эми кийлигишпегенде дедим, эми ушул ырчыларды бекер кошуңар депчи, эмне кереги бар? Биздин аброюбузга шек келип калып атпайбы деген сөздөр айтылып калды. Мен ага эмне деп жооп бердим дегенде, бул өтө жаман стереотип. Мисалы, бир жигитибиз өмүр бою спортто машыгып жүрсө, мисалы дегем да, анан 20 жашында кандайдыр бир актерлук чеберчиликке бир мисалы татынакай болуп, актер болуп кетти, же болбосо клипке тартылды, же болбосо балким Кудайдан берилген кандай бир таланты болуп, ырчы болуп кетти. Эми ырчы десе эле сен эркек эмессиң, анда ырчы болсо кандай эркек деген статустан кетип калыш керекпи деген сөз да. Мен ойлойм, сен ырчысыңбы, сен деген баягы журналистсиңби, ким гана болбо, баягы эркекчилик деген бул орусча айтканда никто не отменял деген сөз да. Сен чыгып, рингке чыгып, беттешем деген бул жалаң гана кол чабууну кабыл алыш керек. Анан чындап келгенде мен ойлойм, экөө жакшы беттеш көрсөтүп, экөө бир бүткөндөн кийин 300 000 жанагы акчасын алганда дагы келип 100 000 мына сага тууганга деп туруп бөлүшүп экөө эми дос болуп калды да. Мен ойлойм, бул аябагандай жакшы көрсөтүш. Мен албетте эч убакта ал жөнүндө кейип, мен бекер кылыптырмын, бекер ошо кошулуптурмун деген сөздөн алысмын негизи. Анан Руслан мырза, биз такай бул багыт менен машыккан мушкелер жөнүндө сурагым келип атат. Аларды биз рингке чыкканда колдойбуз, жеңишин аны менен бөлүшөбүз, бирок коомдо алардын атактуулук маселеси, алар ушул атактуулугунун арты менен экономикалык киреше табуу маселеси дагы эле бир жолго салынды деп айтуу кыйын. Себеби мисалы балким аларды биз көп жарнамалардан көп көрбөйбүз, же болбосо алардын жеке муштерлик менен машыкканы өзүнчө, бирок алардын ушул турмушун кечирүү үчүн алар башка жумуш кылууга аргасыз көбүнчөсү. Мен мисалы белгилүү бир мушкелди айтсам, такси айдап жүргөнүнө дагы бир күбө болуп, бир жагынан жаран катары кээде башкача ойдо каласың. Албетте. Бул эмнеден улам келип атат? Же коом дагы эле биздин мындай ийгилик жараткан мушкерлерибизди, спортчуларыбызды колдогонго жете элекпи? Бул негизи бизде гана эмес. Бул дүйнөлүк практика. Мисалы, ошол эле UFC'ни алалы. UFC'де
канча жылдан бери UFC'nin контрагында жүрүп, бирок бир беттешке $12,000 алган мушкерлер бар. UFC'de. 4-5 жылдан бери UFC'de жүргөн. Анан акыры жакшы көрсөтө албаса, сен жакшы көрсөтө албайт экенсиң, контракт расторгнут деп туруп кетиришет. Бу да болсо өзүнүн мушкердин өзүнөн негизи аябандай көз каранды. Мисалы дегенде, ошол эле Бусурманкул Абдибайтулдун абалы. Бул бизден баягы ВФК чыгып жүргөндө, бизден жанагы пресс-конференция кылып туруп, мен дагы элден калбайлы, UFC'ден калбайлы деп туруп, чоң пресс-конференциялар өткөзүп, чоң баннерлер кылып туруп, мындай караса UFC'би же Кыргызстанда болуп атабы, негизи киши баягы мен көрүп UFC'би же биздики деп туруп өзүм мынтип карап атылам да, баягы сүрөттөрүн көргөндөчү. Ошондо мисалы Бусурманкул жөнүндө айтсам, эми бул өзүнөн мага кабинетке туруп, Руслан байке, мага бир сиз шанс берсеңиз, мен сизге көрсөтөм, мен атактуу эң кыйын мушкерлердин бири болом деп мага айтканда, мен көрүп туруп, көзүндө бир оту бар жигит экен деп койдум эле. Ошондо айтылгандай эле пресс-конференциялардан чемпиондук наамга ээ болгондо, биякта бир узбекстандык мушкер менен турганда бирөө сурап калды: "Как вы оцениваете свои шансы?" десе, келип орусча туруп эле, "Он еще не встречался с такой машиной, как я" деп койду да. Ошентип жооп бергени мен ушундай бир ыраазы болуп калдым, эмне дегенде уялбастан ошону айтып койду. Мен ушу спортко келдим, ушу спорттон мен жакшы көрсөтсөм, мен атымды таанытып чыгарам деп туруп, азыр эле Бусурманкул менен көчөгө басып көр деген сөз, баары сүрөткө түшүп, ошол эле Канат Келдибеков Тайсон деп коет. Ал дагы көчөгө чыксаң, баягы спорттун жылдыздары. Эми андайлар өтө көп. Биздин мыкты, баягы элге таанымал, көчөдөн басып барса сүрөткө түшкөн спортчулар көп. Эми ал жерден бунун баары бул спортчунун өзүнөн болуп калып атат. Эми булар башка организациялар чыгып, ВФТин чемпиондугун наамын алып, аяктан аябында жакшы гонорарлар алып атышат. Бул да болсо өзүнүн бир кандайдыр бир спорттон кирешеси болуп атат. Ал эми сиз айткандай, кээде такси айтып калган биздин спортчуларыбыз, алардын мен жок дебейм. Албетте 3-4 жолу беттешке чыгып утуп, бирок кандайдыр бир баягы жашоонун бир себептеринен спортту таштап коюшат. Кандайдыр бир себептерден аты чыкпай калат. Эми баягы UFC'де баары эле Конор ора бербейт беле. Баары Конор болбойт экен да. Ошондуктан UFC'де билбеген биздин көп спортчуларыбыз ошондой эле биздин Кыргызстанда да. Түшүнүктүү. Руслан мырза, сизге ыраазычылык билдиребиз. Бир саат сиз менен кызыктуу маек курдук. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу биздин телекөрүүчүлөр, 5+1 программасында биз УФ Global же болбосо Кубаттуу Эртаймаш Федерациясынын президенти Руслан Кыдырмышев мырза менен маек курдук. Муну кайталап сиздер Марал Медиа Facebook баракчабыздан дагы көрсөңүздөр болот. Күнүңүздөр көңүлдүү болсун. Салам, эмне жаңылык? Салам, бизде жаңылык көп. Таңдагы актуалдуу жана жаңы маалыматтар. Күн сайын 5+1-де. Саясат, Ком, экономика, дүйнө жаңылыктары, маданият. Күн сайын Марал ТВ жана радиосунда 8:00-дө 60 мүнөт түз эфирде.